Менин суроом, бул менчиктештирилип кеткен объектилер негизинде 95-жылдардын тегерегинде болгон. Ошол убакта мамлекет чындап өтө оор акыбалда болгон. Кээ бир айылдарда стадиондор, бала бакчалар болбогон акчага мыйзамдуу түрдө сатылгандары дагы бар да. Бул азыр биз карап аткан, бул мыйзамсыздарын карап атабыз. А мыйзамдуу түрдө дагы ушул соц объекттер кеткен. Ошолорду азыр эми менчик кол тийгиз деп айтылат, бирок ал объектилер өтө удобный, элдин ортосунда дегендей жакшы жерлерде жайгашкан да. Ошол боюнча дагы иш алып барышыбыз керек. Аларга ошол кетирген расходторун төлөп берүү боюнчабы, ошону элибизге кайтаруу боюнча дагы бир иш жүргүзүшүбүз керек да. Мен мына токтом боюнча айтсам, мына медицина ишканаларынын территорияларында азыркы күндө курулуп, же нары эмес, же бери болбой турган зданиялар көп да. Мына Бишкек шаарында эле Советский, Донецкийде бир здание турат, Токтогула, Панфиловодо бир здание турат, больницанын территориясынын ичинде. Ошол эле жакында массалык маалымат каражаттарына чыкты, Совет көчөсү менен Донецк көчөлөрүнүн кесилишиндеги баягы заправка, KFC, баягы тамактануучу жер. Ошолор боюнча бир маалымат берип койсоңуздар. Кимде бар? Эмне болуп турат, булардын келечеги кандай болот? Саламатсызбы, Нурбек Карыбич, сурооңузга рахмат. Байтик баатыр жана Сүйөркул көчөнүн кесилишиндеги, өзүңүздөр билесиздер, көп кабаттуу үйлөр курулуп келаткан. 2016-жылы соттун чечими менен ал толук Саламаттык сактоо министрлигине өткөн. Ошол себептен ал азыр ал жердин документтери бүт Саламаттык сактоо министрлигинде. Азыркы учурда ал жерде маселе жок, жер толугу менен өткөн. Ошол здание эми тура береби? Ошол боюнча шаарга бир көрк бербей эле, бир жакшы нерсе тартуулап айтат да. Келечегинде кандай ойлонуштуруп атасыздар? Ал жердин бир нече жолу биз талкууладык. Медициналык академиясына берип, алар клиникалык база курмай, бир жолдору болду. Бирок ал жердин проектированиясы баягы жашаган үйгө, адамдар жашачу үйгө туураланып калган экен. Азыркы учурда ал маселени карап атабыз. Же медиктерге үй кылабыз деген эки үч вариант бар, бирок толук чечиле элек азыркы күндө. Бирок жер 100% Минздравдыкы. Токтогулдагычы? Токтогулдагы боюнча ал жерде менде толугураак маалымат жок экен. Токтогула, Панфиловодо бир здание турат көп жылдардан бери, ушу больницанын территориясында. Ал боюнча дагы 2015, 2016-жылдары сот процесси болгон, бирок азыр менде так маалымат жок экен колумда. Бирок ФУГИде маалымат бар болуш керек, убагында фонд аркылуу өткөрүлүп кеткен жерлер да ошолор. Эми шаарга көрк кошушубуз керек да. Антип жата берсе, курулуштун сапаты дагы начарлайт. Мурдагы Госстройдун жетекчиси айтты эле, ушуга окшогон мыйзамсыз курулуп калгандан кийин биз муну сүрдүрө албайт экенбиз, буза албайт экенбиз. Анан көрөк, ошол 30 процентин мамлекетке өткөрүп, кайра ээлерине кайтып берип атабыз деген дагы чечим кабыл алышкан эле. Эгер бул жерде проблема болбосо, анда эртерээк мына бюджет каралып атат, больницага айландыргыла, врачтарыбызга үйлөрдү куруп бергенге иш жүргүзсөңөр. Анан баягы мен мыйзамдуу социалдык объектилер болбогон акчага ошо 95-жылдары өтүп кеткен да. Мен айткан баягы биринчи суроомо кайтсам, ошолор боюнча иш болуп атабы, кайтарып алуу боюнча? Мен буларды тартып алуу боюнча эмес, ордун толуктоо, компенсациялоо түрү жолу менен. Урматтуу Нурбек Карыбович, өзүңүз белгилеп кеткендей, туура, ошол мезгилде мыйзамдар жол берген, менчиктештирүү болгон. Эми негизинен профилди өзгөртпөө, ошол жерге кайра жандантып жаңылоо милдеттенмелерин алган учурлар болгон. Эгер ошол милдеттенмени аткарбаган болсо убагында, албетте, анын соттошуу жолу менен кайра калыбына келтирүү аракети болуп жатат. Бирок баягы срок давности деген бар экен, бир топ жыл өттү, мөөнөттү калыбына келтирүү дагы бул сот аркылуу болот экен. Соттук процедуралар абдан созулуп жатат.